жол байкасам ырчылардын ичинен мусасысың асексиң кечегин өткөн залкарлардын темурду тийген кашексиң чоо жарбай атат элдирдек атын айткандай сен дагы алкыны белге бул өлкөбүздө өзгөчө чоң байрам бүгүн Элзар менен Айгерим менен өлкө тою ура улуңар бүгүн үйлөндү жар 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 жари жараткан кошо сүйгөндү жар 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 жари атенен күткөм тоюна жар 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 жари дайыма сыйла күйөңдү жар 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 жари сакин алмашуу аземи карчасы эки жаштын картаймасы үчүн жан-жасын эки жаштын жаштыгы үчүн күн чыксын эки жаштын күлкүсү үчүн түн болсун эки жаштын уйкусу үчүн урматтуу Элзар Айгерим сизге баардык жаштыктарды каалайбыз эки жашка түркүрөтө кол чабын байкасам ырчылардын ичинен мусасысың асексиң бүгүн кечегин өткөн залкарлардын темурду тийген кашексиң чоо жарбай атат элдирдек атын айткандай сен дагы алкыны жыйнаган жеге болуңуз 11 бала төрөйүндө